Достор, бизде жаңы өнөктөш. Жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаев Лайф YouTube каналы, Автокараоке долбоору. Бүгүн бизде легендарлуу конок Мерген Турган байкебиз. Тосуп алыңыздар. Эске келип өткөн күндөр, күлмөңдөгөн, мойтоңдошуп, кучакташып бирге жүргөн, кызыл көнүп жарашып келбетиңе, эң биринчи жүрөк элең жүрөктөрдөн. Ак бантик барып жашыңа, сурмана коюп кашыңа, жөнөйсүң мектепке чоң жол менен. Келе жатам жашынып артыңда, кандай бир сонун бала күндөр, жаңырып күндөр, шаңдуу үндөр, сезимди козгогон ал күндөрдү өтүптүр эң биринчи сүйүүлөр. Мен сен үчүн секирип аккан суудан, мен сен үчүн балдарды талай ургам, а сен болсо карабай басып кеттиң, сүйөмүн деп бир баланы башка айылдан. Ак бантик байлап чачыңа, сурманы коюп кашыңа, жөнөйсүң мектепке чоң жол менен. Келе жатам жашынып артыңда, кандай бир сонун бала күндөр, жаңырып күндөр, шаңдуу үндөр, сезимди козгогон ал күндөрдү өтүптүр эң биринчи сүйүүлөр. Ушундай мода беле, байке? Ооба да, ал маалдарда ушул фишка мода болчу да. Анда силерден чыккан туурабы ошол? Ооба да, бизден чыккан. Азыркы заманбап ырчылар айтпайбы, биз чыгардык. Жок, бул бизден калган. Э? Ооба. Ак бантик байлап чачыңа, сурманы коюп кашыңа, жөнөйсүң мектепке чоң жол менен. Келе жатам жашынып артыңда, кандай бир сонун бала күндөр, жаңырып күндөр, шаңдуу үндөр, сезимди козгогон ал күндөрдө өтүптүр эң биринчи сүйүүлөр, калыптыр эң биринчи сүйүүлөр, эй! Байке, клиптегидей билесиңиз да мондай. Мындай кетчи. Кеттик. Мектепте эсте чыкса го, мектепте балдар, классташтар сизди туура билесиз. Браво, браво, браво! Урматтуу туугандар, бизде жана жогоруда айткандай эле легендарлуу коногубуз. Биз Мерген байкебиз менен сыймыктанабыз. Мерген Турган байкебиз бизде Автокараоке долбоорубузда конокто. Байке, кош келиңиз! Баарыңарга салам! Автокараоке абдан сонун, эрмешка абдан сонун, мага жагат, көрөм, жакшы уюштуруп коюпсуңар. Негизи машинада отуруп ырыккан, билип, анан машинада отуруп ойлонгон, машинада отуруп сүйүү жөнүндө ыр жазган, сырдашкан, анан даже урушкан жакшы болот машинанын ичинде. Только бирок жолду жакшы абайлаш керек да. Ооба. Эң башкысы, бул эфирде урушуп кетпейли. Урушуп кетпейли. Ооба. Жок, урушпайбыз, ой. Сырдашалы, сырдашабыз, оорашалы, сырдашалы. Күлөлү, ырдайлы. Ооба, чырдашпайбыз. Чырдашпайбыз. Ооба. Жөндөн жөн эле ак бантиктен баштаган жоксуз, себеп дегенде бул сонун ыр, байке. Эмне болуп ыр жаралды эле? Туура айтасың, бул менен эрмешка 30 жыл болду, 30 жылда 30 поколение өстү ушул ыр менен. Мен мактанып койсом болот. А муну жанагы улуттук гвардияда ырдап жүрбөдүбү, мындай маршировка кылган жакшы экен да. Ооба, ак бантик. Ак бантик аябайчы. Анан бир иним келип алып: «Ай, ак бантик эле популярный болуптур ошол маалдарда, жанагы солдаттар ырдап жүрөт ошону», — депчи. Анан бул негизи эле, эрмешка, карап турсаң, бул деген эме да, эркек, айрыкча эркек адамдардын алгачкы сүйүүсү да баардык, мисалы үчүн. Үчүн жаш кезибизде жаңыдан 10ду бүтүп, кичине мындай кичинекей эме эткен маалда, мындай тигиреки бир сүйүү пайда, чувство деп коет го. Аны болсо тиги менин апам айтчу эле: Курту кыймылдап калганда», — деп. Курту кыймылдап калган маалда бир сезимдер пайда болот экен. Ошол маалда ушул бир алгачкы сезим жөнүндө жазылган. Эми Акпановдун өзү чыгышы бир сонунда. Муну негизи менин өзүмдүн атам, раматлык эми творческий, чыгармачылык атам Марат Алыбаевдин калемине жана обуна таандык. Марат байкем келип, ушу келип: «Могу болобу сага?» — десем, «Акпантик» деген экен. Анан мен секирип кеттим и: «Коюңузчу, мен мындай ырдабайм, бул деген детский экен болот да, ырдабайм», — десем, жатты көпкө жеринчи. Алдымда ырдыйм, ошол жанагы мен фортепианонун үстүнө эле жатты жерди, мындай эле көпкө жерин карабай койдум. Анан кийин кайдан билиптирмин, ошондо карабай койсом, мүмкүн, башка ырдап кетмек, башкача болуп, мерген турган жаралбай калмак деп койбоймунбу. Анан все таки кайра алдыңыз? Кайра алдым. Ырдадыңыз. Карасам, жатат. Анан ошону алдым да, анан ырдадым. Алтынайлар кана? Барсыңарбы? Барсыңарбы, алтынайлар? Алтынайлар, алтынай эместер да, барсыңарбы? Тагдыр кушту бизди түбөлүккө, тоскоолго карабай. Жашообузда өттү далай түндөр, эсиңдеби, алтынай? Достор, Мерген турган байке. Негизи талай түн өтсө да, кумарым тарабай. Азыр жүрөм сени сагынычта, сезимимди кыялбай. Неге мени таштап кеттиң, айым, сүйгөнүм алтынай? Түшүмө да дайым сен киресиң, сүйгөнүм алтынай. Неге мени таштап кеттиң, айым, сүйгөнүм алтынай? Түшүмө да дайым сен киресиң, сүйгөнүм алтынай, алтынай, ай, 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 ай. Алтынай. Ай, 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 ай. Монтип билетсиз да, мынтип чыгалы. Ой, 90-жылдар го, монтип барган. Эмелерди кийип алып, сумкаларды ортого таштап коюшат да, мода болчу. Жаштар келет да, муз сумканы ортого коюп коет, кыздардын сумкасынан четинде бийлей берчү. Ошондой бир модалар бар болчу да. Урлап кетпесин деппи? Коюп койчу да ошо ортосуна. Карап турат да бир көзү менен. Анан көптөгөн общежитиялардын эшиктери менен терезесине ушул чыгып калган да, алтынай дегенчи. Неге мени таштап кеттиң, айым, сүйгөнүм алтынай? Түшүмө да дайым сен киресиң, сүйгөнүм алтынай. Неге бизди таштап кеттиң, айым, сүйгөнүм алтынай? Түшүмө да дайым сен киресиң, сүйгөнүм алтынай. Карасам да, алтынай, карасаң, алтынай деп койчу, алтынай. Браво! Ой, алтынай деп монтип калчубуз да. А эмне, бул таштап кетти беле сизди? Ооба. Карабай койду беле? Жок, ал мени таштаган эмес. Мени алып таштаган эмес, бирок аны ала качып кеткен. Серьезно, сиз Ооба. жакшы көрчүңүз? Ооба, алгачкы сүйүүм да эми, алгачкы сүйүү баарыбызда бар. Ал билчү беле? Ал билчү. Ал армияга мен кеттим, классикада ошол маалдагы жылдарда балдар армияга кетет, анан кийинки келген, армиядан келген балдар Алып келет, тиги ооба. тиги кыздардын, кеткендердин кыздарын именно алат, ошонун кыздарын алат да. Братандарбы? Братандар, аларды алып келет. Биз айта берсең, көрсөң, кайдан билесиз, братандар үчүн багып жүргөн турбайбызбы, кайдан билесиз, анан алып кетет. Кайтарыппы? Анан кара карасаң, братандын баары тең өзүңө тиги эме болуп калат, эмне, мындай айтканда, аяш же мындай неме болуп каласың да, кээде бажада болуп калат демчи. Ошондой, анан ошондой эмеге биз да туш келдик. Ошол армияга кеткенден кийин эле бир жылдан кийин кетти. Кат жасап аткандан кийин кат жазбай калды, анан анын подружкасы жазып калды, обычно ушундай да. Ал тигиндей, мындай да, анан кийин билдик. Ала качып кетти. Анан кийин 3 күн жаман болдум, конечно, 3 эле күн жаман болдум. Эмнеге? Эмне кылыш керек, андан узатса көбүрөөк, эмне болуп көбүрөөк жаман болосуң, көбүрөөк. Төртүнчү күн 4 күн, 5 күн болсоң, 5 күн жаман болосуң. Анан мен кайгылууну, кайгырганды кыскартайын деп эле 3 эле күн А кайгырдым. ыр канча күндө ырганды? Ыр бир эле күндө. Жок, бул ошондой бир эме. Ушундай болот экен да. Өзүм таң калып калдым. Анан учурга жараша сиз өзүңүз айтмакчы эле, 3 күн деле жөнөткөн жок да экенсиз. Ойлондуңуз, кичине депрессия Ойлондум. болду. Депрессия болдук. Канча ага чейин, мисалы, ухаживать эткенсиз да ал кызды, туурабы, армияга чейин? Канча мороженое алып бердиңиз? Айтпа, туй. Ошонун баарын эсептедиңиз, канча акча Канча кетти. Туй, канча жол итке таланды, койчу. Ошол тигил таппай, акчасын бер деп, подушкасына чалып. Манделектер болгон ити бар болчу, канча таландым ошогочу. Эмне болгон анделек? Манделек ити бар болчу, манделек деп дагы коюп, ошо канча таландым, эй. Ошо таш менен чапкан жокмун ошентипчи. Сыйлап туруп басып кеттим да, кой депчи. Таш таппай калдыңыз. Таш таппай калдым, тапсам да чапмак эмесмин, койчу депчи. Эмнеге? Ушунун Тиштеп алсачы. Ушунун ити да оорубасын деп, мейли, мен тиштесем, тиштеле берейин. Билесиң да, сүйүүдө бирөө жертва болуш керек да. Ошондой жертва. Анан барбы шрамдар ошо иттен? Бар, эй, мыяк жакта да койдум, быяк жакта да койдум, көрсөтпөй эле коеюн. Хорошо, хорошо. Тамаша. Күйөөсү көрсө урушуп берет экен: тигине сеники чыкты, тигине дагы деп. Ал билет экенби? Анан кийин чыгып ыйлады: «Алтынай деген ырды эмнеге жаздың, жазбай эле койбойсуңбу, турмушубуз бузулуп атат». Эми кайдан билиптир, мен эми өзүм кыйналганымды жаздым эми. Өзгөртүп коет белеңиз? Анан Алтынбек деп. Анан ошентип эле койсом болот экен, андай башка жаккачы. Алтынбек. Анан кой дедим. Анан кийин эми элдин алдына чыгып кетип калгандан кийин баары эле билет да, билинип калды. Алтынбек эмес, Алтынгүл, Кулгул жан койсоң деле болбой калды ошочу. Ошо менен ушул алтын деген сөздөр кошулса эле, ошол айта берет экен. Ошо менен ажырашкан атабыз. Эй, кой, ажырашпа, болбойт, кой деп, анан кайра алып барып, жана акылың болсо ажырашпа, балдарды эмне кыласың, жинсиң го деп. Эми болбой калган сүйүү болбой калды. Алгачкы сүйүүнү ыйык карма деп туруп, анан аябай парктын ичинен узатып ийдим да. Так. Үнүң ичине кошуп коелу, кичине. Ак тилек, баарыңызга ак тилек каалайбыз. Достор, улантабыз. Авто караоке долбоору, Мерген Турган байкебиз. Учур келди сен менен түбөлүккө коштошуу. Сени мен бирге болбойм, жок дебечи, токтотчу. Узап барган кананың көз жашымды козгоду. Бейпил жаткан жүрөгүмдө көз жашымдын толкуну. Ак тилек, ак тилек, махаббаттын башаты. Ак тилек, ак тилек, сендей сүйүү арман ай. Ак тилек, ак тилек, махаббаттын башаты. Ак тилек, ак тилек, сендей сүйүү арман ай. Ак тилек, ак тилек, махаббаттын башаты. Ак тилек, ак тилек, сендей сүйүү арман ай. Ак тилек, ак тилек, махаббаттын башаты ай. Ак тилек, ак тилек, сендей сүйүү арман ай. Бишкек барбы? Бизде көбүнчө Бишкектен тышкары Москвадан көрүшөт. Москва барбы? Вообще кыргыздар барбы? Баарыңарга ак тилек каалайм, аман эсен болгула. Кыргызстанга кайтып келгиле. Буюрса, келишет. Сүйлөшкөн. Ак тилек, ак тилек, махаббаттын башаты. Ак тилек, ак тилек, сендей сүйүү арман ай. Ак тилек, ак тилек, махаббаттын башаты ай. Ак тилек, ак тилек, сендей сүйүү арман ай. Аягы бырсыл этет да. Сонун болду. Это. Кандай сонун ырай. Негизи, Мерген байке, жылдыз оорусу ооруп көрдүңүз беле? Жок. Эми өтөт го бир этапта. Бирок Балким, болушу өзүңүз мүмкүн. байкабай каласыз. Байкабай калган мүмкүндөр болду. Батик десем, жаман карап. Эмне деп. Ой. Ой, ушундай Издечти. запал, кудай, ушун, кудайым ай, эмнеге мынча, кудайым ай, эмнеге жүдөттү булар мени мынча деп. Андай маал кудайым ай, эмне деп атышат булар депчи, каяка көчүп кетсем дегендей. Эми бул жерде жылдыз оорусу менен мен ооруган жокмун. Мен ойлойм, жылдыз оору менен акылсыздар ооруйт. А калган, мисалы, коллегалардан байкачыңыз беле? Көп эле байкадым. Көп эле байкадым, бирок айтпайм, дагы эле ооруп жүргөндөр бар. Эми дагы эмне, хронический жылдыз оорулар менен эми айла жок, анысы болсо бара бара башкача бир ооруга айланып калат болуш керек. Злокачественный. Злокачественный психологический одиночество деген орунга алып келет алчы бара барачы. Жакшы, Мерген байке, азыр эмне менен алексиз? Эми Эмне жаңылык болуп атат учурда? Азыр учурда, алтыным, мен быйыл 50гө чыктым, Эрмешка. Болсун, байке, куттуктайм. Рахмат. Куттуктайм. Достор, кол чабуулар, Мерген байкебиз 50 жаш, юбилей. Анан жаңы ырларды даярданып атам, кайрадан жаңыдан ырдап чыгайын деп атам. Азыркы маалда ушу менен заниматься этип атам. Эми кудай кааласа, кичине жер кыдырайын деп атам. Туура, ал да Кичине керек. Американы көрөм. Мен Уитни Хьюстон жакшы көрөм аябайчы, Майкл Джексон. Баардыгы өлүп калбайт, ошолорго барып кичине куран окуп бериш керек болот. Азыр болсо эмесе алдыңарга мен Айсулуну ырдап берейин. Убагында далай жана алтын эле жыргаса, эми Айсулуулар дагы. Ооба да, Айсулуу деле. Айсулуу. Айсулуулар деле бирөөнүн кыздары деп. Ооба, аябай жакшы көрөт. Кара, Айсулуулар барбы? Сулуу эместер деле барбы? Силер үчүн ушу, кыз болсоңор болду, силер үчүн, кыздар үчүн, апаларга да, эжелер, баарыңыздарга. Айдай сулуу аял заты силер үчүн. Мерген байкебиздер. Эми экөөбүздөн сени эле апей. Баштап элек. Ой, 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 отур. Ай, эмоция калып кеттим да. Ооба, тура. Сен андай разговордон кийинчи. Канча кыз көрөт, көз тийип атат. А, көз тийип атат. Абайла койчу, абайла койчу, абайла койчу. Сенин элесиң түшүмдө дайым келесиң, арзумду менин сезбеген. Айсулуу, кандай, кандай, Айсулуу, кандай демесиң? Айсулуу, ай, Айсулуу, канткенде сага ак шоруң, ак шоруң болуп тагылам. Сагынам сени, көздөрүңдү барынан. Тагдырым сага жазылган, кубатым болчу, мээримин чачкан таңыңдан. Айсулуу, ой, Айсулуу, канткенде сага ак шоруң, ак шоруң болуп тагылам. Бул жерде бийлейбиз, кана, эме, кеттик. Мастер класс көрбөсүңүз да. Жакшы, бул бийди деле силер чыгардыңарбы? Ооба, биздин убактарда. Эме. Ооба да, ана мындай. Джеки Чандын киносунда жана час пикте билишет го. Ооба, монтип. Мындай кылыпчы, мындай. Мунун баары силер чыгарган турбайсыздарбы? Ооба, ана мындай. Мүмкүн жерибиз бар болчу, просто азыр отуруп кетип атпайбы. Айсулуу, ой, Айсулуу, канткенде сага ак шоруң, ак шоруң болуп тагылам. Браво, браво, браво. Айсулуу, не ала не. Айсулуу. Массаган кой да. Ох, и жаш кезде эске түштү, кандай сонун. Канча ырчы көп мындай деп калышты да, хотя билишет. Билишет, чынында. Мерген байке, сиздин үнүңүзгө көз тийбиз. Көп жерден баягы Рысбек Жабиров байкебиз дагы тамашоодон да баягы баса белгилеп айтып кеткен. Мен көп мындай канча ырчы бар, бирок мыкты, өзгөчө үнү бар, күчтүү үнү бар, сулуу үнү бар, бул Мерген Турган деп акыркы оюндарда айткан. Рысбекпи? Рысбек Жабиров. Рахмат. Эми ошол чын эле ою же балким Рысбек Жабиров сизге акча карызбы? Жок, киного тартпай жүрүп мени. Киного. Бирок эме, баягы чын оюн айтты го дейм. Чын эле оюн айтты же анан, балким туура, рахмат Рысбекке. Киного тартам деп. Ошол Кудай кааласа. Аткарбай. Аткарбай, ошону айтты дейсиңби? Ошондон айтты. Башында мени «резиновый голос» деп коюшат тоже. Кличка Мороз, резиновый голос деп айтышат. Мерген байке, мен билишимче, баягы сиздин концертиңизде мен күбө болгом, сиз Казакстанда эмгек сиңирген артист. Ооба. Сен өз колуң менен алып бербедиң беле, билесиңби, эмгек сиңирген Тиги эмеден, спорт ордосунан. Заслуженный деятель искусства Казахстана экен, билесиңби? Анда чоң дипломду алып келип тапшырган. Өзүң күбөсүң, өзүң да айткансың, ошондо алып келип тапшырбады беле? Ооба, туура. А бизде кандай болуп атат? Бизде Биякта барбы? Дагы эле эчтекем жок да. Бир Отлично. дагы эле айтсам, дагы эле баягы айткандай, түйүнүч дагы эмес дегендей айтпадым белем. Өкүнүчтүүсү ошол, мен эчтеке эмесмин Кыргызстанда, эчтеке бере элек. Мүмкүн, билбейм, мен даже ушун үчүн деле, мисалы үчүн, таарынып башка жака кетип калсам болмок, бирок аны деле кылган жокмун да. Зачем элге? Бирок зато, Эрмешка, эл берген эл артист деген наамым бар, элге тобо, элдин сүйүүсү бул бийик турат. Ошондуктан азыркы маалда мен эл берген эл артист деген наам бар. Так что мен кээде азыр айтып жүрүшөт. Биз, кудай буюрса, автокараоке долбоору биздики коомдук биринчи каналда чыгат. Анан бул үзүндүнү дагы Эми быйыл сөзсүз калтырабыз. Ооба, 50 жылдыгымда мүмкүн ойлонуп берип калышат. Балким, мен ойлойм, урматтуу тиги ким, Ким, кимдин тиешеси бар, ойлонуп мындай бир салым кошуп кеткиле. Мерген Турган байкебиз мынакей жаныбызда, мурункудай эле жаркылдап, маанайы беш, биздин поколенияда жаштардай болуп, энергиясы көп. Ошол эле эме, ошондуктан бериш керек, көңүл буруш керек. Рахмат. Унутпагыла, дароо эле отличник эмес, дароо эле тиги эмгек сиңирген эл артистке чейин наамды карматып туруп, урматтуу, мен Рахмат, ойлойм, алтындарым. Азыр да мынакей жакшы президентибиз келди, кудай буюрса, карматса, мен ойлойм, Мерген байке чын жүрөктөн кабыл алат. Себеп дегенде баарыбыз пендебиз, баарыбыз адамбыз, көңүл баарыбызда бар. Эл берди дейбиз, тигиндей дейбиз, все равно мындай кайсы бир деңгээлде кичине Болуш керек. обидно болот, кичине Туура. эме болосуң. Ошондуктан, урматтуу жетекчилик, ким азыр отурат, ким тиешеси бар, кимдин колунан келсе, ошо ким берсе, ошо ким чечим чыгарса, мен аябай кубанат элем ошол байкенин колун кысып. Себеп дегенде бериш керек. Рахмат. Унутпагыла. Анан эң негизгисичи, Эрмек, мен консерваторияны бүткөм, жогорку билимим бар, 40 жылдык стажым бар, баары бар. Анан билбейм. Анда өзүңүз ошол жака жумушка кирип туруп, өзүңүз өзүңүзгө жазып, эл артисттердин эл артисти депчи. Жок. Мен ырларым, байкадым, бүт кыздар жөнүндө, татына кыздар жөнүндө ырдай берем да. Эми бул эме, татынакай болуңуздар үчүн, айда, татынакай болуңуздар үчүн, баардык кыздар үчүн. Кара десе, кыздар таттуу болот негизи. Татынакай кыздарга арналат, э? Татынакай ырлар. Демек, кыргыздын кыздарына туруп. Кыргыз кыздарына, туура. Жадыраган жазым келди, ашыктыгын жашырбай. Короче, кыздар жөнүндө болсо. Сезим келди, сезим кетти. Күн чыгып кетти. Ооба, жанып кайра жана албай. Татына кыз табышмактуу, турмуш жолун таба албай, терезеге өксүп карайт өткөн сүй жазымдай. Татына кыз, татына кыз. Дальше. Жашын төкпө жаңгырдай, жадыраган жаздын түнү, мөлтүр сүйүү тамчыдай. Татына кыз, татына кыз, жашын. Жашың төкпө жаңгырдай, жардыраган жаздын түнү. Мөлтүр сүйүү тамчыдай, ай, тамчыдай. Кыргыз татака кыздар барбы? Болду, байке. Кыргыздын кыздары барбы? Каякта жүрөт я? Кыздар, кыздар, көңүлүрөөк. Кыздар, кол көтөр, кол, кол. Кара, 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 барсыңарбы? Тактырагыз тартынагыз, жашың төкпө жаңгырдай, жадыраган жаздын түнү. Мөлтүр сүйүү тамчыдай, ай, тамчыдай. Кара, кетип биле, эмеске кеттик мындай. Ооба, вот так кеттик. Билейсизби? Ооба, вот так. Эми мындай эме, кеттик. Тур, тур, тур. Татынагыз, татынагыз, жашың төкпө жаңгырдай, жадыраган жаздын түнү. Мөлтүр сүйүү тамчыдай. Татынагыз, татынагыз, жашың төкпө жаңгырдай, жадыраган жаздын түнү. Мөлтүр сүйүү тамчыдай, ай, тамчыдай, ай, тамчыдай. Татынагыз, ай. Өзү негизи «о» деген эмнени түшүндүрөт? Эми бул деген мындай да, биздин мындай жашообуз сулуу, красивый жашообуз уланып атат деген сөз да. Ой, ой дегендейчи. Ой, ой, ой. Баары удалса деген сөз. Баары ойдогудай. Баары ойдогудай, туура айттың. Э? Кыргызча баары ойдогудай. Кудайга шүгүр. Силер айткандай, жаштар дыңк дыңк, анан зың зың дейсиңерби? Теке, дыңк теке. Дыңк зың, теке теке дейсиңер го, дэң дэң да, дэң дэң да. Эмил айткандайчы, дэң дэң дейт го Эмил. Эмилге мен үйрөткөм даң даң да. Эмил, нормально жүрмө, кылбай. Ошого Мен обращение үйрөткөм. кылып. Эмил, Чала спортчу, чала спорт. Даң, чала спорт, даң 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 даң. Чала спортчик. Эй, чала, эй, чала спорт, эй, нормально жүрчү, макулбу, эй, даң даң. Көрдүңбү, эй? Даң. Мына бул жерде бир уй келатат, эй, даң даң. Эмилге салам айтып атат, эй. Мына кетип кетти. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак, менин көлүгүмдө минип кет. Даткам, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Так, Мерген байке, дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Азыр менде бир сураныч бар. Мен могу белектерди тапшырып алайын дагы, могу талаага токтодук. Талаадан азыр могу малчы менен сүйлөшөбүз. Эгер уруксат берсе, атына миниппи же койлордун арасындабы, могу талаадан бир ырды ырдап, каалаган ырыңызды, эфирди жыйынтыктайлы, кудай буюрса. Ооба. Могу авто караоке эмес, ат караоке кылалы, э? Ошондой кылалы, аягын туура. Аягын, э? Ат караоке, авто караоке болгон, эми кайра авто караокеден ат караоке көтөрүп, туура. Ооба. Сонун. Анан биздин өнөктөштөр, Жорго такси. Жорго. Кыргызстанда эң мыкты таксилердин бири Жорго такси. Туура. Эң көп такси ошол Жорго таксиден. Сизге эми аэропортко көп учасыз өзүңүз жана Америкага кетем деп атасыз. Ооба. Кудай буюрса, эми аэропортко чейин акысыз жол жүрүү. Ой, рахмат. Чалып туруп эле «Здравствуйте, я Мерген Турган» дейсиздер. Десем эле берет, э? Да. Ооба. Который не болеет звездной болезнью деп айтасыз, э? Точно. А то кээ бирлер ойлойт да, звездная болезнь. Ооба да. Эки Мерген Турган бар экен депчи. Ошол. Андан кийин LMNOP деген бренд дүкөн бар. Бул ошол дүкөндөн сизге могу сертификат, ичинде баары жазылып турат, шарты. Барып туруп каалаган мыкты сапат экен, баалары дагы төмөн экен. Эми биздин көрүүчүлөр үчүн каалаган ботасты унчукпай, эшикти тээп туруп эле кийип кете Кирип кийип кете берейин, э? Кийип кете Жакшы болду. бериңиз. Кайра эле ошол эле «Я Мерген Турган» деп коеюн. Турган Мерген эмес, а наоборот, Мерген. Наоборот, Мерген Турган. Адашпаңыз. Адашпайм. Анан Ботсу кийем анда, ботсу. LMNOP деп. LMNOP деп. Анан Арно деген долбоор бар, Мерген Турган, Арно деген проект бар. Мен сизге өткөндө айткам бул жөнүндө. Жылдыздар видео куттуктоо менен куттукташат. Биздин көрүүчүлөрдү официалдуу түрдө ушундай бир компания ачылган. Бул купон сизге, Мерген байке. Бул купондун жардамы менен Съездбек Искеналиев сизди бир жолу акысыз куттуктайт. Мына сага. Ушул бул купонду жоготтуңуз. Ооба, мындай эметсеңиз, балким. Омарчы? Омар жок. Куттуктабайбы? Омар ал башкалар куттуктайт. Съездбекти өз менен экен, куттуктасын, мейли. Съездбек зачем деп койсун? Омар куттуктаса, мейли. Эчтеке. Тамаша. Зато Съездбегинин куттуктаганы болот. Зато Омардын кээ бир чыгармаларын, ошол эле «Кош жүрөктү» Съездбек байке жазган. Ооба, Съездбек иним мен үчүн сыймык. Ооба, ал эми кийинки келген конокту, Мерген байке, сиз акысыз куттуктайсыз. Мен акысыз? Ооба, ошондой. Эме турбайбы бул жанагы? Салт да. Салт турбайбы? Жүрөккө- Бери кезек кезек. Жүрөккө жүрөк да. Жүрөккө жүрөк. Лопата күрөк. Жүрөккө жүрөк, лопата жүрөк. Күрөк. Лопата күрөк, жүрөккө жүрөк, мүрөккө мүрөк, мүрөккө мүрөк, бирок жүрөк эмес, жүрөк сондай Жүрөккө экен. жүрөк, Жүрөккө жүрөк. Иманалиева Айчүрөк деп. Айчүрөк, Айчүрөк, точно. Жана «Береке» соода маркасы, Мерген байке, атайын бул кыргыз кесмеси, жумуртка кошулган кесме. Даамы сонун. Биз өзүбүз камырга жакынбыз, этке жакынбыз. Эти жок, бирок камыр чындыгында эле сизге лапша, биздин кыргыздардын лапшасы. Мына. Сиздин прическаңыздай болгон лапша ичинде. Тармал, э? Ооба, жумуртка Ой, кошулган. мына сага. Мына гүлчүтай, даяр. Гүлчүтай, мына. Гүлчүтай. Аны жеп алып турасың, муну бияка салып алат экенмин. Ооба. О, жакшы белектер экен, сонун. Анда- Болду. Жеңеңе алып барайын, балдарга алып барып, жакшынакай лагман кылып берейин. Всё. Беш бармак кылып берейин. Анда эме кылалы, Мерген байке, сыртка чыгалы, э? Ооба, сыртка чыгалык, жанагы ат караоке кылалык. Ооба, ат караоке. Кеттик. Чачы сиздикиндей экен, карабайсызбы? Менде кооз сулуу экен. Автокараоке долбоору, ат караоке, ат караоке долбоору. Бизде конокто Мерген Турган. 18 жаш. Апачи. Күндө сенин серең болбосо, боз туйгундун шаңы берең. Кош эми өкүнсөм да, унутпаймын өткөргөн өмүрүмдү сени менен. Өткөргөн өмүрүмдү сени менен. Кош эми өкүнсөм да, унутпаймын өткөргөн өмүрүмдү сени менен, өткөргөн өмүрүмдү сени менен. Сени Менен. Аттарды кырчы. 18 жаш. Браво! Кеттим анда. Койлор, кол чабуулар! Мерген байке, ушуну менен буюрса эфир аяктады. Эмесе. Келиңиз. Кыргызыма, мен алтындай болгон өзүм кыргыз элиме ийгилик каалайм. Эрмек, сага дагы чоң рахмат, бүгүнкү жакшынакай авто караокеге чакырып, аягы Аягы. ат караоке менен аяктаган. Ат караоке. Иниме да рахмат. Медер. Медер иниме да рахмат атын бергенине. Анан эң негизгиси, сарала ат минип, жакшынакай болгон сандуу сындуу жакшынакай сөздөрдү сүйлөп, шайыр болуп, Ала Тоонун бүркүттөрү, кыргызым, бийик бололук, шаңдуу бололук, эң негизгиси намыстуу бололук дагы, анан кийин мындай айтканда күчтүү бололук, баары жакшы болот, дайыма позитивдүү болуңуздар деп мен Мерген Турган эмесе ийгилик каалайбыз баарыңыздарга. Кыргызстан, алга! Ура!